Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчү достор, агалар, инилер, жалпы көрөрмандар! Бүгүн сиздерге ушул үч кулун боюнча маалымат беребиз. Ушулар сатууга чыкты. Адрес: Жалал Абад областы, Ала Арка району, Көк Серек айылыбыздын үстү жагында, Бирлешкен айылында, Бирлешкен болуп эсептелет. Ушул Ороз инибиздин кулундары. Ассалому алейкум, Ороз. Алейкум ассалам. Кандай, укам, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, рахмат, ага. Жакшы, шүгүр. Бүгүн ушул кулундарды сатууга чыгарат экениң, бир тартып реклама кылайлычы. Булар жөнүндө маалымат берчи, укам. Булар канча айлык Жаңы эле келди. кулундар? 3 айлык кулундар деп алынды. Биз ошо Бишкектен алынды эле. Бишкектен алынып, булар адашып келип калыптыр. Биз ошол жактан сата бергиле дептир. Анан сатууга чыгарып атканбыз. Силерге Июнда могу эки чоң тай июндун акыры деп келген. Наркы кичинеси июль. Ошентип келди кулундар. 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 Теги каяктыкы? Россияныкы. Россия, а? Көп болбоду, эми эле келди. Келди, менде кичине үйдө турган болду. Иә, бакта карадың кадимкидей эле. Анан булардын баалары канча? Чоңдору. Оң жактагы. Эң чоң алдыдагысы 100 000. Ошо аркасындагы 95 000. Бери карап турган. Кичинеси 90 000. 90 000. 100 000, 95 000, 90 000, а? 90 000. Мынакей, достор, ушул кулундар сатууга чыкты. Карматпайт экен, зорго кармадык, а? Азоо. Азоо экен өтө. Мынакей, эми башына жип түштү да булардын. Башына эми жип түштү. Мынакей, анан телефон номерди айт. Телефон номер. Карап туруп айта бер, шашпай. 999. 900, 0999. 29. 29. 01. 01. 04. 04. Ушул адам алып келген булардычы. Ушул номердин эгези. Мен өзүмкүн айтам. 0550. 0550. 08. 08. 08. 08. 21. 21. Мынакей, достор, адрес: Көк Серек айылыбыздын үстү жагында, Бирлешкен айылында, Ороз инибиздин сарайында турат ушулар. Жакыныраактан тартып коелучу, чарс болсо дагы. Мынакей, бололуу кулундар экен. Могузунун алдында бир аз кашказ бар экен. Мына, могузу бир аз болсо бойлуу экен, могузу жоон жолук экен. Могу үчүнчүсү, мынакей, ушул жерде эптеп тозуп карап атабыз. Мына, ушул жерде эптеп тозуп тартып атабыз да. Өтө чак экен, азоолор экен. Мына, достор, кимге ушул кулундар жаккан болсо, телефон номерге байланышып, баалашып сатып алыңыздар. Сатып алган адамга да буйрузун, сатканга да буйрузун жакшылыктарга. Мынакей.